Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана курс валют көрүп туруучу биздин бир туугандар, алыс жакта иштеп жаткан. Бүгүн 24 июль 2024 жыл, Бишкек шаары, саат 10:30га карата курс валютарды чогуу көрмөкчүбүз. Рубль кечээ 95,3 болсо, бүгүн 95,7, достор. Көтөрүлдү, мына доллар түштү. Жетиген доллар 84 сом, евро 91 сом 60 тыйын, рубль 95,7 тыйын, лира 2 сом 50. Экраныңыздын оң тарабында «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. Оор келбесе, видеого лайк басып коюңуздар. Жетиген доллар 84 сом, евро 90 сом 90 тыйын, рубль 95,7. Азия трейд деле ылдый болуп жатат, мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, 95,5 рубль боюнча, сатуу 97. Анын жанындагы бул обмен көрүп алыңыздар. Доллар 84 сом, рубль 95,7. Эң жогору ушул Ордо Финанста болуп турат, рубль боюнча 95,8, доллар 84 сом. Банктарды коюп койгонбуз, подсказка менен кирсеңиздер болот. Мынакей, ушундай рубль өсүп атат.